Жапония делегациясы Казахстанга өлкөнүн инвестициялык абалын иликтөө үчүн келет. Алар Нур-Султан, Алматы жана Атырауга барууну пландашууда. Жапониянын ири корпорация өкүлдөрү атамекендик ишкерлер менен так бизнес долбоорлорду талкуулоого кызыктар. Элчилик өндүрүштүк салага. Элчилик өнөр жай тармагына инвестиция тартууга өзгөчө көңүл буруп келет. Ушул максатта үстүбүздөгү айдын аягында биз тараптан жогорку технологиялуу компаниялардан бизнес миссия жиберилет. Миссиясы Казакстанга жиберилет. Казакстандын транзиттик дарамети жана дүйнөлүк логистикалык картада ыңгайлуу жайгашуусу албетте чет өлкөлүк инвесторлорду өзүнө тартат. Технологиялары менен бөлүшүүгө даяр компаниялар үчүн артыкчылыктар жана салык жеңилдиктери каралган. Биздин компаниялар болот жана металл өнүмдөрүн сатуу менен алектенет. Болот конструкцияларын чыгарган биздин өнөктөш Казакстанда ишке киришти жана азыр ишмердүүлүктү кеңейтүү маселеси каралууда. Биз үчүн Казакстан рыногу жаңы. Ошондуктан алдыдагы сапар учурунда биз инвестициялык абал тууралуу кеңири билгибиз келет. Кызматташуунун бир нече жыл аралыгында Казакстан менен Жапония ар кайсы тармактарда жакшы натыйжаларга жетишти. Статистикага ылайык, өлкөлөрдүн ортосундагы товар жүгүртүү 2018 жылы 2 миллиард долларга жеткен. Ал эми Казакстандын чет өлкөлүк инвестицияларынын түзүмүндө жапон капиталынын үлүшү 400 миллион АКШ долларын түздү. Мындан сырткары акыркы 5 жылда казак экспорто 2 эсе өсүп, жапон импортуна караганда көбүрөк. Белгилей кетсек, казакстандык компаниялар тарыхта биринчи жолу Жапонияга сафлор майын жана накта бал сатып баштады. 2022 жылга чейин санариптештирүүгө багытталган жалпы суммасы 200 миллиард тенгеден ашуун 20 ири долбоор тоген металлургия тармагында ишке ашырылууда. Бүгүнкү күндө атамекендик компаниялар жаңы технологияларга өтүү үчүн өздөрүнүн стратегиясын түзүп чыгышты. Бул өндүрүштү модернизациялоого жардам берет. Себепчилер кибер жана робот системасын ишке киргизүү, индустрия 4.0 ири маалыматтарды жана башка инструменттерди талдоо. Ошондой эле өндүрүштүк жана транспорттук чыгымдарды кыскартуу, бизнес процесстерди оптималдаштыруу жана жалпы эле атамекендик ишканалардын атаандашууга жөндөмдүүлүгүн жогорулатууга болот деп ишенет. Тоген металлургия ишканаларынын ассоциациясынан билдиришкендей, санариптештирүүнү өнүктүрүү үчүн адистерди окутууга өзгөчө көңүл буруу керек. Тоо металлургия тармагы өлкөнүн идөөсүнүн 7% ашуунун ээлейт жана өлкө экономикасынын алдыңкы тармагы болуп саналат. В рамках программы индустриального развития, а также программы цифрового развития. Индустриалдык өнүктүрүү программасынан, ошондой эле санариптик өнүктүрүү программасынын алкагында индустрия 2.0-дөн индустрия 4.0-гө өтүү боюнча технологиялык процесстерди модернизациялоо боюнча ишти улантуу зарыл. Бүгүнкү күндө ири тоо металлургиялык ишканалар тарабынан бизнес процесстерди оптималдаштыруу боюнча алдыңкы чечимдер ишке ашырылып жатат жана мындай чечимдердин экономикалык натыйжалуулугу байкалууда. Казакстан экспорттук мүмкүнчүлүктөрүн арттырууда. Мисалы, Актобөдөгү экспортко багытталган 50-дөн ашык ишкана жылына дээрлик 3 миллиард долларга бааланган өнүмдү чет өлкөлөргө жөнөтөт. Жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн башкы максаты Орусия менен трансчегаралык кызматташтыкты өнүктүрүүгө багытталган. Оренбург облусуна алар сүт жана кондитер азыктарын, ошондой эле эт чала фабрикат жеткирүүгө даяр. Айта кетсек, Орусия республиканын негизги соода өнөктөштөрүнүн бири. Бүгүнкү күндө коңшу өлкө Казакстандын унун, буудайын жана томатын импорттойт. Основной упор делается на негизги басым чийке эмес зат секторунун экспортун өнүктүрүүгө болуп жатат. Тактап айтканда, эл көп колдонуучу товарларды чыгаргандарга колдоо көрсөтүлүүдө. Алтапта Түркестан облусунун аграрийлери Орусияга 500 тонна коон жөнөтүштү. Өзгөчө суроо талап коондон дакаро түрүнө болууда. Технологиясы бул сууду көбүрөк кадимги торпедо сорту менен салыштырганда бул көп нымдуулукту талап кылат. Аны көп-көп суаруу керек. Биз тамчылатып суарууну пайдаланабыз. Бул албетте түчүмгө жагымдуу таасир берет. Торпедо сорту 70-80 күндө жетилсе, дакарого 55-50 күн эле жеткиликтүү. Абдан таттуу жемиш. Әлемдегі ең таттуу коондарыбыздар Макта Арал районунда өсөт. Муну Орусия менен Европа өлкөлөрү билет. Күн сайын КМШ өлкөлөрүнө, ошондой эле Түркия менен Грецияга дарбыз коон жүктөлгөн 200-300 жүк ташуучу унаа жиберилет. Белгилей кетсек, Казакстанда атамекендик өндүрүүчүлөр менен экспортчуларды колдоого багытталган иш-чаралардын аркасында иштетилген жана даяр өнүмгө арналган жаңы рыноктор ачыла баштады. Бүгүнкү күндө өлкө өз товарларын дүйнөнүн 100-дөн ашуун өлкөсүнө жеткирет.
Кытай Кыргызстандын башкы соода өнөктөшү жана негизги инвестору. Өткөн жылы өлкөлөрдүн товар жүгүртүү көлөмүнүн өсүшү байкалып 5 миллиард 600 миллион долларга жетти. Тараптардын экономикалык, инвестициялык, маданий, социалдык чөйрөлөрдө кызматташуусу жөнгө салынды. Өнөктөштүктүн натыйжалуу жыйынтыгы катары курулушун Кытай Эл Республикасы каржылаган Ош шаарындагы оорукананы мисал келтирсе болот. Объекттин долбоордук наркы 25 миллион 800 миң акыш долларын түздү. Имараттын жалпы аянты 23,5 миң чарчы метр. Оорукана 3 корпустан турат. Алар өз ара коридорлор менен бириктирилген. Жаңы оорукана заманбап медициналык жабдуулар менен жабдылган жана ал 150 бейтапка эсептелген. Оорукана жамааты Кытай менен кызматташуунун уланышына кызыктар. Дарыгерлер аталган өлкөдө билимин тереңдетүүнү көздөшүүдө. Больше половины населения проживает в южном регионе. Калктын жарымынан көбү түштүк аймактарда жашайт. Ошондуктан бардык эле бейтап сапаттуу дарылануу үчүн Бишкекке бара албайт. Биз дасыккан медициналык жардам менен Фергана аймагын толугу менен камсыз кылууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Можем оказать квалифицированную медицинскую помощь. Кыргызстанда өрүктүн сезону башталды. Баткенде эң көп ышкан өзгөчө сорттордун бири бул ак түрү. Ал өзүнүн даамы менен белгилүү. Дал ушул өрүктүн түрүн жергиликтүү ишкерлер экспортко жиберишет. Өнүмдү жеткирип берүү өзгөчө дыкаттыкты талап кылат. Өрүктүн пайдалуу касиеттерин сактап калуу үчүн бардык ишти туура аткаруу маанилүү дешет ишкерлер. Ушинтип жакшылап салып этияттык менен тапшырабыз. Каралап болсо албай коет. Ошон үчүн биз мантип биттелеп салып тапшырып атабыз. Жакшы алып ататтар, жакшы. Ал өрүктүн эрте пышканы жакшы. Мантип терип тапшырабыз дагы мунун акчасыга кийинки өрүк пышканча дар алабыз, ашарчы кылабыз, тамак аш жейбиз продукта. Ошого иштетебиз жакшы шоягы. Ушул жерде 1 гектар багым бар. Ал өрүк менен 2 түр өрүк да. Ал өрүк мына кушуп калды, сал өтүп кетсе пушкандан кийин эч ким албай коет. Ошон үчүн машиналар келген экен, терип тапшырып жатабыз. Пушуп кетпесин деп мына Тажикстандан ашарчыларды алып келип, ушу бир күндүк иштегенге 500 сомдон иштетебиз. Кыргызстандын өрүктөрү ЕАЭП өлкөлөрүндө абдан белгилүү. Ошондуктан дал ушул жерде жакынкы мамлекеттерге экспорттогон алып сатарлар көп. Өрүктү жылда келип алам. Ушул могу жакта Кызыл Бел деген жер бар. Ал жакта дагы 1 фурам турат. Данный момент ушул жерден да 1 фуран толтуруп атат. Көбүнчө Россияга алып кетебиз. Россиянын Омский деген шаарына барат. 1 фурабыз ошол жака кетет. 1 фурабыз может Казакстанга киреби, Карагандыга деп турабыз. Эми 2 жактын баасын карайбыз да. Кыргызстандын Баткен облусунда өрүк бактары 10 000 гектар аянтты ээлейт. Бул жерде өрүктүн 20 түрү өстүрүлөт. Өрүк жергиликтүү жашоочулардын негизги киреше булагы болуп саналат. Органикалык өнүм көптөн бери алардын брендине айланган. Чыныгы баатырлар, ишенимдүү коргоочулар. Кулжа айынын 23-үндө Казакстан кезектеги кесиптик майрам полиция күнүн белгилейт. 1992 жылы республикада Казакстан Республикасынын ички иштер органдары жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Бул Казак полициясынын милдеттерин жана функцияларын аныктаган биринчи укуктук акт болгон. 2007 жылы мамлекет башчысынын жарлыгы менен майрам расмий макамга ээ болгон. Полиция кесиби эң жоопкерчиликтүү. Бул оор эмгек, стресс, коркунучтар менен байланышкан тынымсыз кыймылда жана өзүн өзү толук арнап иштей турган оор эмгек. Ошондуктан бул күнү коом менен мамлекетке кызмат өтөөгө күч берген ардагерлер менен кызмат ээлери өзгөчө урмат көрсөтүү менен өз убагында укуктук тартипти камсыздоого арнады. Бул өзгөчө кесиптин өкүлдөрүнүн айтуусунда полиция кызматкери болуу бул жан дүйнө каалоосу болуп саналат. Мен осы ішкі істер органдарында қызмет жасап жүргеніме биыл 17 жыл. Осы 17 жылдың ішінде әрине біз... Мен ішкі істер органдарында 17 жылдан ашық уақыттан бері іштеп келе жатам. Бұл уақыттың ішінде мен іштен бардық өзгөчөлүктөрүн біліп қалдым. Мен ойымша біздің ішіміз бір-біріне оқшы болған. Түздөн түз қоғамдық қауіпсіздікті, тыныштықты жана бейпілдікті қамсыз қылу менен байланышқан. Бұл іште біз күні-түні, ар қандай аба райынын шарттарына, майрам жана демалуу күндөрүндө чарчаганыбызга карабай аткарабыз. Бұл чоң қайраттуу эмгек, бұл милдет. Ишибиздин қиынчылығын жакшы билген кесиптештерме, колдоо көрсө
өтіп келе жатқан жақын туғандарымызға күш қуат қалаймын. Ауырлығына түсінікпен қарап, өздерінің моральдық көмектерін беруін сұрар едім. Жанын аябай, өлкө тынчтыгы үчүн кызмат кылгандар сыйга татыктуу. Борбордо милдетин аткаруу учурунда эрдиги менен таанылгандар сыйланды. Акбар Жүрүкбаев менен ага лейтенант Бекжан Сыбановко ички иштер министринин буйругу менен куткаруу операцияларына жигердүү катышканы үчүн төш белгиси тапшырылды. Алар өрттөнгөн үйдөн 32 адамды аман эсен алып чыгышкан. Коркунуч арине болду, бирок анда жана адамдар. Коркунуч албетте болду, бирок ошентсе да өрттөнүп жаткан имаратка кирип адамдарды алып чыгууга аракет кылдык. Бирден кирип адамдарды алып чыгууга аракет жасадык. Кесиптик майрамдын алдында карагандылык полиция Дастан Азанбаев да сыйлыкка көрсөтүлгөн. Ал чөгүп бара жаткан адамды куткарып калган. Бул анын экинчи жолку тажрыйбасы. Дастандын айтымында ал кичинекей кезинен эле адамдарды коргоону кыялданчу жана өз адистигин жакшы көрөт. Мен муну эрдик деп санабайм. Мен болбосом деле башка бирөө жардам бермек. Кыйынчылыкка туш болгон адамга жардам колун сунуу зарыл. Бүгүнкү күндө полициялар аларга жүктөлгөн милдеттерди жоопкерчилик менен аткарып, жарандардын коопсуздугун сактоону улантып келишет. Казакстан өлкөнүн негизги туристтик аймактарына кеминде 1 миллион туристти тартууга ниеттенип жатат. Нур-Султан жана Алматы аймагы бул максатты ишке ашырды. Курорттук жерлерде туристтик агымдын өсүшү байкалууда. Мисалы, Бурабайдагы эс алуучулардын саны өткөн жылы 800 миң адамдан ашты. Түркестанга 500 миңден ашуун, Баянаулга 200 миңден көп саякатчы келген. В этом году запустили электронные визы. То есть до этого... Үстүбүздөгү жылы электрондук виза ишке киргизилди. Буга чейин Казакстанга баргысы келген саякатчылар документтерди чогултуу үчүн элчиликке барууга аргасыз болушкан. Анда берилген уруксат кагазды жумалап күтүүгө туура келчү. Азыр мындай маселелер чечилди. Эми элчиликке баруунун кажети жок. Виза берүү тартиби онлайн жүргүзүлөт. 2025 жылга чейин туризмди өнүктүрүү үчүн тармактын жол картасына багытталган мыйзам долбоору иштелип чыгат. Бүгүнкү күндө 10 негизги багыт аныкталган. Документте инфраструктураны модернизациялоо жана инженердик тармактарды куруу үчүн каражаттар каралган. Мында артыкчылык түз чет өлкөлүк инвестицияларды тартуу аркылуу берилет. Должна быть какая-то комплексная программа. Так, чтобы... Инвесторлар биринчи, экинчи жылда же объекти тапшыруудан кийин кетип калбоосу үчүн комплекстүү программа болууга тийиш. Башкача айтканда, инвестор бул иш тажрыйбасы, кызмат көрсөтүү стандарттары. Орусиядан келүүсү мүмкүн, себеби салык режими эч кандай артыкчылыксыз алда канча жеңил. Азыр орусиялык ишкерлер биздин экономикага инвестиция салууга даяр. Көпчүлүк серепчилердин пикиринде инвестициялар көп салынып жатат. 2023 жылга чейин өлкөгө келе турган туристтердин санын 2 эсеге көбөйтүү пландалган. Жакынкы 5-6 жылда ИДОдогу туризм тармагынын үлүшү 8%га чейин жетиши керек. Казакстан эл аралык туризм картасында өз позициясын бекемдөөдө. Чет өлкөнүн турагенттиктеринин өкүлдөрү Казакстанга өлкөнүн туристтик дараметин изилдөө үчүн келишет. Марина Амельченко Орусиядан. Ал республикага Түмен шаарынан саякатчыларын тартууга ниеттенет. Бул жолу өлкөгө Балхаш курорттук аймагындагы пляж эс алуусунун шарттары менен таанышуу үчүн келди. Пока до вас добирались, проверили на себе. Бул жака келгичекте темир жол багытын, аны менен катар автобус менен жол жүрүп багыттар менен тааныштык. Ал эми республикабыздын туроператорлору бизге аба жолун сунуштады. Биз туристтердин ар түрдүү категориялары үчүн ушундай турларды уюштурабыз. Монголиянын тур фирмалары да Казакстан менен кызматташууга кызыктар. Алар өлкөнүн кооз жерлерине гана эмес, жергиликтүү ажайып жайларга, каада салттар менен үрп адаттарга кызыгуу артууда. 28 элден. Монголияга жылына дүйнөнүн 28 өлкөсүнөн 3000 турист келет. Казактын салт-санаалары жана үрп адаттары менен тааныштырабыз. Мисалы, алгыр куштары менен аңчылыкка чыгуу жөнүндө айтып беребиз. Биз ушул жылдан баштап туристтерди өлкөгө алып келебиз деп ойлойбуз. Быйыл Балхаш курорттук аймагынын өнүгүү келечегин талкуулоо үчүн көлгө ата мекендик жана чет элдик туроператорлор келишти. Эл аралык форум 5 өлкөнүн 70-ден ашуун компания өкүлүн чогултту. Адистер эс алуучулардын агымын, кызмат көрсөтүүнү жогорулатуу тууралуу ой бөлүштү.
Прежде всего, конечно, нужна концентрация усилий государства. Барна мурда албетте бизнес менен биргеликте мамлекет эриш аркак жүрүүсү керек. Мамлекет бардык зарыл болгон инфраструктуралы колдоого даяр. Бул жерде туристтик объекттерди куруу, жолдорду салуу, темир жол бекеттерин, аэропорттордо кайра оңдоо иштери турат. Айта кетсек, Балхаш көлү Казакстанда туризмди өнүктүрүүнүн келечегинин алдыңкы ондугуна кирген. Атайын программанын алкагында инфраструктурага 5 миллиард теңге каражат бөлүнөт. Жаңа курулуштарды курууга дагы 6 миллиард жеке инвестиция тартуу каралууда. Сейчас разработана новая программа по экономике простых вещей. Государством выделено 600 миллиардов тенге. Азыр жөнөкөй нерсенин экономикасы боюнча жаңы программа иштелип чыккан. Мамлекет тарабынан 600 миллиард тенге бөлүндү. Ушул программа артыкчылыктуу багыттардын бирине кирген. Бул Балхаш курорттук аймагына сала турган инвесторлор үчүн 6%га чейин жылдык жеңилдик болуп саналат. Жыл сайын Балхашта 100 миңдей адам эс алат. 10 жыл аралыгында келүүчүлөрдүн агымын 4 эсеге жогорулатуу көздөлүүдө. Камбарата жерин жердеп эр токумун токуп жол азыгын камдаган жарандардын тобу ата бабалардын турмуштук салтын жаңыртуу үчүн белди бекем бууп жолго чыкты. Бул баш калаадан башталган Кийели Казакстан экспедициясынын катышуучулары. 11 адамдан куралган топ баш аягы 10 күндүн ичинде ат үстүндө 600 чакырым жол жүрөт. Сапарга чыгууга ниет кылгандарды өлкө аксакалдары ак батасын берип узаткан. Этно саякатчылар Акмоло, Павлодар, Караганды аймактарын жүрүп өтүп, талаада түнөп тамактанышат. Андан кийин башка айылдарга да чаптырып дем алышат. Катышуучулардын эң улуусу 50 жашта болсо, эң кичүүсү 14. Улуу Тала көчмөндөр урпактары менен бирге Сары Арка төрүн көрүүгө чет элдик атчандар менен блогерлер келди. Жүрүштүн башкы максаты Казакстандын көрүнүктүү аймактарын даңазалап, жылкы колго үйрөтүлгөн аймакта ат туризм багытын өнүктүрүү. У нас сформировался своего рода клуб, образовался он. Мындан 5 жыл мурун ат сүйүүчүлөр клубу түзүлгөн. Биз чогулуп Казакстандын көрүнүктүү жерлерине саякат жасайбыз. Өлкөнүн табияты ар түрдүү. Ар бир аймактын өзүнчө бир кайталангыс сулуулугу бар. Биз негизинен Сары Арканы кыдырабыз. Атчандар алды менен Буйра Тоо мамлекеттик улуттук паркына барат. Андан кийин Баянаулга токтоп, эң акыркы пункт Жасыбай көлү менен жыйынтыкташат. Два национальных парка, это Буйра Тоо и Баянаул. Замечательные места, замечательные переходы. 2 көшөгөлүү фантастикалык балет Астана опера сахнасында. Анда дүйнө жүзүнүн эң белгилүү Жизель спектаклинин бир премьерасы болду. Өз сүйүктүүсүнө ашык болгон жаш кыз тууралуу аяр Луангеме 1841 жылы Париждеги тушо кесүүдөн кийин чоң ийгиликтерге жетип, дүйнөлүк өнөр сүйүүчүлөр коомуна таанымал болгон. Спектакль ошол кезден баштап бүгүнкү күнгө чейин бүткүл дүйнө сахнасынан түшкөн эмес. Жизель Казакстандын сахнасында алгачкы ирет коюлуп жаткан жок. 2015 жылы гастролдор алкагында италиялык Санка театры бул балетте Астана операга алып келген болот. Эми атамекендик артисттердин аткаруусундагы бул окуя борбордук театр сахнасында казакстандык көрүүчүлөрдү кубандырат. Жизель оган катты унап, басында ойноп жүрүп, соңуна таман калай гашык болгонун өзү түшүнбөй жана де үлкен кателик жасаганын түшүнүп, осы балетимиздин экинчи бөлүмүндө. Жизель Альбертке жакты, бирок ал ката кетиргенин түшүнгөн жок. Экинчи кыймылда биз такыр башка Альбертти көрөбүз. Партия драматургияга толгон жана ар бир артисттин ушул окуяга байланыштуу ролу бар. Альберт ролу өзүнүн мүнөзүн ачууга көп мүмкүнчүлүктөрдү берет. Бул китеп сыяктуу. Кайталап окуган сайын жаңы сырларын ачасыз. Ошондуктан азырда Альберт мен үчүн табышмак. Эле китепти окуй бересиң, окуй бересиң. 5-6 рет окусаң да өзүңө жаңы бирдеме ашасың го, сондуктан бул Альберт кейпкери де мен үчүн бир ал күнгө дейин бир копия кейпкер. Алтынай Асылмуратова Астана опера балет труппасынын көркөм жетекчиси, коюуну даярдоого түздөн түз катышкан. Я эту партию готовила с Алтынай Абдуахимовной, это большая честь. Мен бул партияны Алтынай Абдуахимовна менен бирге даярдап койгом. Бул мен үчүн чоң кубаныч. Анткени ал баарын баштан кечирди. Ал эми мен үчүн бул баалуу. Өтө чоң иштер жасалды. Өтө көп нерселер айтылды. Анткени бул ролду ойногого болбойт. Бул роль менен сахнада жашоо керек. Дүйнөлүк классикалык балетинин аткаруучулары Астана опера театрынын репертуарын толуктады.